Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар OneXBet'те. Описаниядагы ссылка менен кирип, өз утушка ээ болуңуз. Сизде 100% бонус күтүүдө. Самара Каримова сыр сактап жүргөн жакшы жаңылыгы менен бөлүштү. Буюрса сиздерди уят кылбайм. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти ырчы Самара Каримова Ташкент шаарында жеке концертин берүү алдында турат. Бул тууралуу ырчы өзү билдирди. Буга чейин Самара Каримова Барометр KG редакциясына Кытай тилинде ырдаган ыры тууралуу берген маегинде жакынкы күндөрдө өзбек тилинде да ырдап чыгам. Азырынча алдын ала айтпай турайын деген эле. Эми мынтип, урматтуу күйөрмандарым, ар бир ырларым эмгегим улуу кыргыз эли үчүн. Мени ушул деңгээлге көтөргөн сиздер. Жаңы ийгиликтеримди, жашоомдо, чыгармачылыкта болуп жаткан жакшы жаңылыктарымды элибизге кеңири жайылткан жалпы журналисттер баарыңыздарга чоң рахмат. Таазим. Өзбекстан Республикасынын борбору Ташкент шаарында жеке концертимди берүүгө даярданып жатам. Өзбекстан Республикасынын эл артисттери Азатбек Назарбеков жана Мырза Азизовдун демилгеси менен даярдыктар жүрүп жатат. Буюрса сиздерди уят кылбай, жогорку деңгээлде бергенге болгон күчүмдү, тажрыйбамды жумшаймын. Эки элдин достугу, эгиз эки элдин достугу деңиз. Чек араларды ачып, эки элди дагы жакындаткан урматтуу президенттерибизге чоң рахмат. Чек арачылардын бири. Биринчи менин жеке концертим болгону мен үчүн чоң сыймык деп жакшы жаңылыгын көпчүлүк менен бөлүшүп олтурат. Маалым болгондой ырчы буга чейин бир гана Кытай тилинде эмес, башка дагы улуттардын ырларын ырдап келет. Каримова дайыма чыгармачылыгын башка улуттардын арасына да жайылткысы келерин айтып келет. Көпчүлүк учурда ырчыга ийгилик каалап, боордош элде бере турган жеке концертин жогорку деңгээлде өткөрүп алуусун каалашууда. Булак Барометр KG.